Бул деле, билесиңер, биздин улуттук кийимибиз. Өзбекстандан коноктор чыккан экен, бир калпак менен кийгизип, бир сүйүнтүп жөнөтөйлү. Бирок мен таң калдым бул жигиттергечи. Мунугу салонубуз ачылгандан бери колдоп келет экен бул жигиттер. Могу даже офисиңиз бүтпөгөн эле, сиз мыякта реклама тартып, могу офисти куруп атам, мына баштап атам деген полный менин сөздөрүмдү айтып берип атат мына. Алла ыраазы болсун келгениңерге, жигиттер, а. Өзбекстан, Кыргызстан. Бул жигиттер өзү Андижандан, Андижан, а? Андижан, Олтинкөл. Андижан. Жигиттер, бир комментарий жазгыла эми. Буну эми бир жакшы кылып кийгизип коелу. Арзан болобу, кымбат болобу, жигиттер, бирок бул улуттук кийим, билесиңер, өтө кымбат баалуу нерсе. Акчасы арзан болсо деле, сүрү бөлөк муну. Мына. Кана, брат, баштык, келиңчи. Шуну кийип, могу посттон өтөсүз. Өтүп атып, «Бахатыр семерка лично өзү кийгизди» деп границадагы агаларыма айтасыз. Бардыгы тааныйт меничи. Постоянно укам деп туруп, ушул жерден, границадан Өзбекстанга өтсөм деле, Кыргызстанга өтсөм деле, бүт жака өтсөм, ушундай алдыга салып коет: «Укам, өт, сен элдин баласысың», — деп. Мына, Алла ыраазы болсун. Өзбекстандын границасы хам көп тааныйт муну. Кең сайдагылар, агаларыбыз бар мына. Көрүп атса хам керек. Иншалла. Кана, укам. Ак, красавчик. «Бака браттан кийдим» деп туруп, укам, мына комментарияны жазышын эми Өзбекстан, Кыргызстан. Жигиттерге кандай жарашты, бир эми жазгыла комментарияны, жигиттер. Кудай кааласа, өзүм кийгениме деле 2 жыл жүзү болуп атат. Бир деле чечип, кышы болобу, жайы болобу, шапка кийин же кепка кийин деген оюм жок. Бул өтө баалуу нерсе. Бул менен Өзбекстанга эмес, бөлөк жерлерге барсаңар деле раса ценить этет да. «О, бул Кыргызстандан келипти» деп. Мен умрага кийип бардым бул менен, Саудияда жүрдүм. Жүргөндө хам мында «О, молодец» дейт да. Арабтар өздөрү кызыгат. Сизге зор жарашты, ака. Сага хам зор жарашты мына. Под цвет. Алла ыраазы болсун, а? Видеодо көргөндөй эле барбыз экенбиз. Э, мындан да зор экен. Битта эми салам айтыңыз, салам Өзбекстанга. Каерлеринен көрөт биз көбүрөөк? Bizni Andijon, Oltinko'l, Sharxon, Chinobod, Baliqchi, hamma yer ko'rasiz. Машалла. Молодежь полный көрөбү, ака? Ha, hammasi ko'rishadi. Кыргызстанда эң арзан машина ким чыгарат, эркекче айтыңызчы? Baha aka bilan dam keldi. Ай, делай мына. Ассаламу алейкум, молодежь, мына. Силер үчүн биз кызматтабыз. Өзбекстандан конокторубуз чыкса, бизде Кыргызстандан алып кирип 3 ай мингенге мүмкүнчүлүк бар силерге. Доверенность менен. Жакшы машиналарды өзүм алып берем. 3 айдан кийин жадап калсаңар, срогу түгөп калса, келесиңер, сатып берем, нак пулуңарга. Келе бересиңер Бакка автосалонго.